Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери чабандоз балбандар. Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Оштон Дониден бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Дони, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Шүгүр, жакшы, рахмат. Өзүңөр калай, калың журт? Сиздерди ушу «Ош кабар» YouTube каналынын аркасынан көрүшүп тургандан, жүз көрүшүп тургандан кубанычтабыз биз дагы. Бир күчтүү ат чыгат экен, бул чыгарылышта. Буюрса, ушулар по кличке Акула. Кличка Акула. По кличке Акула. Аттын скоростарын көрөбүз азыр, буюрса. Канчага чекметтик? Мынакей, атты кайтарып келди Дони. Өтө шамал ат экен, чогуу күбө болдук, туугандар. Эми Дониден маалымат сурап, сиздерге жеткиребиз. Дони, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атты токтотуп кайтарып келдиңби? Ооба. Саламат, ден соолук жакшыбы, Дони? Көрүнбөй кеттиң. Аттын күчтүүсү келип калыптыр, шамалы жаныбар. Машинага жеткирбей кеттиң го. Ооба. Спидометри канчага чыгып калды? 70ти көрсөттү окшойт. Сен буякта атты чабып, баягындай жакшы көрүнбөй калып, 70ке чыкканда кеттиң да. Эми бир күлүк жакшы ат чыгат экен. Акула деп койдум дедиңби? Акула. Кудай буйруса, Кыргызстандын мен деген аттарынын бири болот. Кудай кааласа. Анда, Дони, мына жолдон кичине четке чыгып алайлы, маалыматты жакшылап жеткирели көрүүчүлөргө. Көрүүчүлөргө жакшылап жеткирели, ооба. Мынакей, туугандар, атты көрүңүздөр, жакса байланышасыздар өзүңүздөр. Мына, туугандар, көк атты көрүп турасыздар. Аттын мыктысы чыгат экен, өзүңүздөр баа бересиздер, байланышасыздар жакса. Тони, кандай, ана Россия кандай? Россияга бир жолу, акыркы жолу эме деген бойдон жок болуп кеттиң. 200 000 менен иш баштап, азыр 200 000 карыз болуп калыпмын, Россияга чыгып кет, ошодон кийин Россияга чыгып кетти деп уктум. Ооба. Бир ал жактарды дагы көрүп келиш керек болду да, бул эле турган жангач. Эми Кудайдын буйругу экен. Ач курсак менен бош чөнтөк көп нерсени үйрөтөт экен. Дагы болсо ушу жашоонун баркына жетип, кадырына жетип келейин деп барып келдим. Барып келдиң. Барып келдим, Кудай буюрса. Белгилүү бир себептер болуп калды, ошонун айынан барып жүрүп келдим. Айла жок. Кудай кааласа, эски ишке кайттың. Ооба. Беделге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат деп. Эл мененбиз дагы элечи. Эл менен кайра эле мына ат менен. Ат менен, Кудай буюрса. Эми мындан бияка тез тез чыгып, ютубта көрүнүп турат экенсиң да. Кудай буюрса, Кудай буюрса. Эл адамдарды сагынтпай, көрүүчүлөрдү сагынтпай чыгып турабыз. Эми аттын жашы канчада болду бул аттын? Жашы жаңасы. Жаңасы? Жаңасы. 4 жаш. Жаш. Породасы кандай экен? Орлов. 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 Тазасыбы? Таза Орлов. Казыктар, туяктар таза, э? Казыктар, туяктарына жооп берем. Жеп ичишине? Жеп ичишине полныйна жооп берем. Аттын улагы кандай экен эми? Улагы, Кудай буюрса, былтыры чабылган. Былтыры чабылган. Акелердин колунда чабылган. Бир эки эми дагы, Кудай буюрса, бир палванга тийиш керек. Бир палвандын колунда жаркырай турган ат. Палвандын аты, буюрса. Палвандын аты, Кудай буюрса. Намыска жарай турган аттардан болот. Бул салсаңыз, караш жок эч нерсе, алдыга иштей турган, кирип кете берет. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок Ондай бекен? жаман аттар жок. Буроолорун көрсөтөбүзбү аттын? Буроолорун көрсөтө. Мына көрүп, туугандар, көрүп турасыздар. Токтотпой чапчып экен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Талааны Дони чаңытып калды. Ат деген ушунчалык болот. Болсо ушунчалык болор дегин. Скорость жан оозунда экен, э? Жан оозунда, жан. Эми бою канча чыгат? Бою 1,70 плюс минус. 70тин тегереги. 70тин тегереги. Тээп тиштебейт дедің. Жок, ал Анда жагынан. Күлүктү күнү машина менен дагы салыштырып көрдүк, буюрса. Мына арка алдын көрүңүздөр. Кандай, Акула деп койдум дедиңиз? Акулалык акула. Какканыңызда туруп туруп эле аттын тизгинин таштасаңыз, атты көрөсүз өзүңүз. Тизгинде жана. Тизгинде жана. Такага туруштары жоош элеби колго? Такалары жок, өзү такалат. Өзүң такалаттың? Өзүм такалат. Туяктарда ак, мындай төртөө тең ак экен, э? Төрт туягы. Төрт туягы. Бир дагы ат чарчабадыбы, скорости дагы көрөбүз базынасы, көрсөк Аттын эти болобу? Пока что ары коркпой кое берсек болот адамдарга неме. Чабылып, суутулуп минилип жүрөм. Мына ырык менен кетти тактыла. Мына, скорость, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Чапсаң чарчабаган акула чыгат экен бул чыгарылышта. Өзүңүздөр баа бериңиздер. Эми акуланын баасын кандай коет, Тониден угабыз. Токтот, Тони, талаанын чаңы түбүрдүң го. Чаңды таштап кел, чаңды. Бул эми былтыры чабылды деп калдың, кандай улактарга чабып салынды? Улактарга салынып көргөн. Чоң Эми улактарга салынган. Мисалы, Кайсы жердин аты өзү? Аги түгү Россиядан келген, Бишкектики. Бишкекте, Чүйдүн жылкы, Чүйдө тарбия, Чүйдө берилген. Ошол жакта тарбия берип, ошол жакта чоңойгон жылкы. Баягы тыштыдан өтүп атканда жаңы үйрөтүп, салып салып эле тургузбай чыгарып турат аттычы биздечи. Ошондой кылып эле салып чыгарып турган атты. Кудай кааласа, быйыл эми катуу салса болот, э, мындай бир палбаны келишип калса. Эми, Дони, акуланын баасын айтчы, баасын канча коесуң? Баасын ушу кичине соодалаша турган кылып эле жакын эле коеюн. 7,5 миң долларга коеюн. Талаша турган баа. Талаша турган баа. 7,5 миң доллар. 7,5 миң доллар, 7500 доллар. 7500 доллар. Кудай кааласа, кичине жол жобосу уяк биягы жобосу бар. Чай чакасына Чай чакасына болот, э? коюп беребиз. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 0554 менен +9 19 99. +996 554 менен 30 19 99. 30 19 99 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Акуланы колдон чыгарбаңыздар, туугандар, саламатта калыңыздар.